Дордой ассоциациясы Борбор Азия базарларынын эң ири платформасын ишке киргизүүдө. Бүгүн эл аралык бир катар компаниялар менен меморандумга кол коюлуп, Дордой Твейс Корекс платформасынын ачылуу азем өттү. Бул рыноктук операцияларды автоматташтырган жана банктык кызмат көрсөтүүлөрдү жеңилдеткен, насыя сунуштарын мессенджер аркылуу түздөн-түз алуу мүмкүнчүлүгүн түзгөн платформа. Ал соодадагы акча агымдарын натыйжалуу башкарууга шарт түзөт жана өлкөнүн санарептик инфраструктурасын өнүктүрүүгө чоң салым кошот. Бүгүнкү күндө Дордой базарындагы 60 миңден ашуун контейнер ээлери, 10 миңден ашуун ижарачылар бул платформага кошулган. Бүгүнкү иш-чарага биз банк кызматкерлерин, мобилдик операторларды жана өлкөдөгү кепилдик компания өкүлдөрүн чакырганбыз. Алдыда алар менен тыгыз иштешүү ниетибиз бар. Биздин платформа майда жана ири бизнесмендерге санариптик кызмат көрсөтөт. Замандын талабына ылайык акча жүгүртүүнү онлайн платформага алып өтүүдөбүз. Бул, во-первых, прозрачно өткөн. Алар дагы азыркы заманга ылайыктуу, биз да ошого келе атабыз да. Үйдөн чыкпай эле ошоктун төлөп койсо болот экен. Ошол жерден эле өзүн карап туруп, суроолор болсо бизге чаттан жазып коет, ошого кайрыбыз жооп беребиз.